Деген ресторанга баарыңыздарды чакырабыз ачылыштан кийин, туугандар. Баарыңыздар ошол жака өтүп барыңыздар. Келиңиздер. Жалпыңыздардын катышууңуздар менен кызыл лентаны кесип, клиника менен таанышып, шириндерин носуп кетели. Кызыл Кыштак айыл өкмөтүнө караштуу Жаңы Жер айылында заманбап үлгүдөгү Андромед клиникасы ачылганына жергиликтүүлөр ыраазы. Анткени шаарда жайгашкан ооруканалар алыс болгондуктан, тез жардам чакырууда көп убакыт талап кылынчу. Ушу айыл жерлеринде дагы ушундай клиникалардын ачылышы эл үчүн бир ыңгай шарт болуп эсептелет. Элдер жакын жерге барып туруп шыпа тапса, дарыланып алса, бул эл үчүн жакшы болот. Анан ушу айыл жерлерде ушундай жеке ишкерлер тарабынан ачылган клиникалар канчалык көп болсо, конкуренция болот. Конкуренциянын негизинде алардын баалары дагы түшөт. Бул дагы элге жакшы, ыңгай шарт эсептелет. Андромед клиникасында гинекология, урология, жүрөк кан тамыр ооруларынан тартып ревматология, массажга чейин дарылоо шарттары каралган. Пандемия учурундагы кырдаал дагы бул клиниканын ачылуусуна түрткү болгон. Биздин Андромед клиникабыз, биздин бөлүмдөр көп. Биринчи орунда урология, гинекология, кардиология, терапия, неврология, ревматология, анан жана эндокринология бөлүмдөрүнөн турат. Биздин үч кабаттуу клиникабызда баардык бөлмөлөрүндө палаталарыбыз жайгашкан, эки, үч, төрт койкалык палаталарыбыз. Ар бир этажыбызда процедурный кабинеттерибиз, ийне саюучу бөлмөлөрүбүз бар. Клиникадагы урология бөлүмүндө башкалардан айырмаланып, өзгөчө шарттар каралган. Көпчүлүк эркектер кайсыл клиникага барышын же кантип көрүнүшүн билбей түйшүк жаралчу. Эми андай муктаждыкка чекит коюлду. Баягы өзүнүн саламаттыгына анчалык баа бербегендигинен болот да. Мына ошол жагынан ушул мына ачылган Андромед клиникасы ушул баягы, менин оюмча, өзүнүн бир канча пайдасы тиет дегендей. Экинчиден, ушул эркектердин саламаттыгына дагы бир көңүл буруу дегендей бирөө болуп атат да. Мирзакуловдордун үй бүлөсү Андромед клиникасын ачууну 6 жылдан бери максат кылып келишкен. Медицинада 18 жылдык иш тажрыйбасы бар тажрыйбалуу дарыгерлер кызмат көрсөтөт. Бул клиникабыздын аты Андромед клиникасы. Бул жерде бизде дарыгерлерибиз уролог, андролог дарыгерлер бар, андан сырткары гинеколог дарыгерлерибиз бар, андан сырткары кардиолог, невропатолог, ревматолог, эндокринолог жана башка терапевт дарыгерлерибиз бар. Бул дарыгерлер баары жогорку деңгээлдеги, жогорку категориядагы. Медсестра, баягы медайым кыздарыбыз дагы жогорку деңгээлдеги, жогорку категориядагы дарыгерлерди ишке алдык. Эске салсак, Андромед клиникасы үч кабаттан туруп, жер төлөсүндө дене тарбия бөлүмү дагы жайгашкан. Аталган клиника 40ка жакын кызматкерлерди жумуш орундары менен камсыз кылат. Айымкан Исралы кызы, Азам Бузирков, Ынтымак.